Жогорку кеңештин депутаттары ар бир сессияда ушундай катышып, ушундай иштесе жакшы болмок. Бүт баарын билесиңер. Андай кылма колдонулганын модулду көрдүңөр азыр. Сен алдыңарда отурган абактан келген депутаттар мына бүгүн абактан алып чыгып оштон самолет депутаттар атайын учуп келишти. Үйлөрүндө жүргөн жерден, кээ бирлери чет өлкөдө жүргөн жерден чукул билет сатып алып учуп келишти. Мына ушинтип парламентте бүгүн 100 депутат катталды деп чыкты. Кечээ добуш берүү болгондо кечээ өтмөк эмес. Бирок ушул төрага мыйзамды, регламентти одоно бузуп добуш берүүнү бир күнгө калтырып депутаттарды күч менен зордук менен алып келип мына ушинтип колдорун кайрып добуш бердирип отурат. Бул тарыхта болуп көрбөгөндөй. Бакиевдин тушунда Атамбаевдин тушунда биз баш мыйзамдарды өзгөрткөн учурлар болгон, бирок мындай одоно ыкма менен, шерменде ыкма менен өзгөртүү болгон эмес. Ну, депутаттардын бардыгы, чуркап жүргөн депутаттардын бардыгынын жакын туугандары мамлекеттик кызматта иштешет. Демиргечилердин бардыгынын жакын туугандары ушул мамлекеттик кызматта, чет өлкөдө, Евразисте иштешет. Ошон үчүн булардын бардыгы мындай капаста да. Бул баш мыйзамды элибиз менимче кабыл албайт. Анткени бул жерде эгер бул баш мыйзам кабыл алынса, келип депутат болуп отуруштун деле кереги жок. Анткени өкмөт келет экен, отчетун кабыл алсаң деле, албасаң деле аны президент чечет экен. Бүт баарын президент чечет. Анан бүгүн эң негизгиси келе элек президентти. Келип эми ишке чыгып, жеңил туруп иштей элек президенттин мөөнөтүн улатып беришти. Азыркы баш мыйзам менен шайланды да. Ошондо азыр Садыр Жапаров 2037 жылга чейин президент болуп иштесин деген эле мындай сөз болду да.